Академик Муса Мырзапайызович Адышев атындагы Ош технологиялык университетинин технология жана жаратылышты пайдалануу факультетинин химия жана химиялык технология кафедрасы, химиялык технология багытындагы органикалык эмес заттардын химиялык технологиясы, табигый энергия алып жүргөн нефтегаз жана көмүртектик материалдардын химиялык технологиясы профилдери боюнча инженер химик технолог адистерин даярдайт. Бул адистикти аяктаган бүтүрүүчүлөр нефти жана газды кайра иштетүү өнөр жайларында, Газпром, Горгаз, ТЗК, ГСМ ишканаларында, цемент заводдорунда, кирпич заводдорунда, ветеринария, санэпидстанция, горводоканал ишканаларынын лабораторияларында, жогорку жана атайын кесиптик билим берүү мекемелеринде иштей алышат. Кафедранын ичинде сектордо нефти жана газды кайра иштетүү адистигине 9-11-класстын бүтүрүүчүлөрүн кабыл алабыз. Кафедранын базасында жогорку квалификациялуу адистерди даярдоо максатында атайын беш лаборатория түзүлгөн. Ар бир лаборатория заман талабына шайкеш келген жабдуулар жана приборлор менен камсыздалган. Биздин окуу жайыбызда студенттердин татыктуу жана сапаттуу билим алуусу үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Урматтуу абитуриенттер, ооматтуу окуу жайыбыздын эшиги сиздер үчүн ар дайым ачык. ОшТУ: туура тандоо, жаркын келечек. Биз сиздерди күтөбүз.